Мына битир садака бергендин көбү ишенбейт. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Мына карагыла, Ысык Көл область, могу Түп районунун Чоң Таш айылында, Чоң Таш айылында могул мөндүр согуп кетиптир. Могу карагыла буудайды. А мына могул буудай айылдын молдосунуку экен, бир мөндүр тийбептир. Көрдүңөрбү, Алланын улуктугун карагылачы. Мына эки четин, аркы четин көргүлө, мөндүр талкалап кеткен эки четиндеги буудайды. Именно ортосундагы буудайга мына мөндүр тийген эмес. Молдонукуна, бити садака берген кишиникине тийбейт. Көрдүңөрбү? Мына мындай өз көзүм менен көрүп, мына таң калып атам. Карагылачы. Аллага көп көп шүгүрлөрдү айтыш керек, көп көп шүгүрлөрдү айтыш керек. Битир садака бергенди унутпаш керек эч качан. Мына эки четиндегини полный талкалап кеткен мөндүр, карагыла. Ошол эле буудай, мына бул эле буудай, аркы четинде, ортосунда буудай, эки четинде, карагыла, мына мөндүр талкалап кеткен. Ортосунда молдонун, мына айылдын молдосунун буудайы. Битир садака берет, анткени молдолор бербей койбойт. Аллага көп көп шүгүрлөрдү айтып, битир садака бергенди унутпайлы, туугандар.